Ассалому алейкум, ардактуу Ош Реклама YouTube каналынын көрүүчүлөрү, жалпы эле мекендештер, кандайсыздар? Ден соолук иштериңиздер жакшыбы? Бүгүн биз сиздерге Ош Рекламанын бул чыгарылышында западный тараптагы Ишкабан айылынын жанында жайгашкан мына ушул Кызыл Байрак айылынан сатыла турган 5 соток тегиз жер тилкесин тартып көргөзүп, бүт баардык маалыматын алып бермекчибиз. Анда назар салыңыздар, мен сиздерге толук адресин түшүндүргөнгө аракет кылайын. Западный жана ошондой эле бул жактагы западный жана ошондой эле ГорГАИнин ортосунда жайгашкан объездной жолун бүт баардыгыңыздар эле билесиздер. Мына ушул объездной жолунан сиздер Ишкабан айылына киресиздер дагы, бул жака түз жүрүп келе бересиздер. Жолдун сол тарабында мына ушул Кызыл Байрак айылы деген жазууну көрөсүздөр. Ушул жазуунун жанындагы мына ушул көчөгө кирип, ичкериге түз 100 метр жүрүп барсаңыздар, канал бар. Каналдан өтүп, оң тарапка бурулуп, ичкериге 400-500 метр дагы ичкериге жүрүп бара турган болсоңуздар, жанагы сатыла турган жер тилкесинин алдына барасыздар, достор, жакын эле. Так, мынакей, достор, мен жанагы айткан каналдан өтүп эле, оң тарапка бурулуп, бул жака түз 400 метр жүрүп келгениңиздерде мына ушул үйлөрдү көрөсүздөр. Ушул үйлөрдөн сиздер сол тарапка, бул жака бурулуп, бир аз эле бул жака бир 150 метр түз жүрүп келсеңиздер, ушул талдардын жанында мына ушул 5 соток тегиз жер тилкеси сатылат, туугандар. Азыр сиздерге бүт баардык маалыматын колдон келишинче алып берем. Эгерде кандайдыр бир сурооңуздар пайда болгон болсо, ээсинин номери экранда жазылган, чалып сүйлөшүп, келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Бул жер тилкеге эки жол менен келесиздер. Азыр биринчи жолун көргөздүм. Кааласаңыздар, мына ушул жактан дагы келсеңиздер болот. Экинчи көпүрөсү бар. Көпүрөдөн өтүп, оң тарапка бурулуп, мына ушул көчө менен бул жака түз келсеңиздер, анан кайра сол тарапка, бул жака бурулсаңыздар, ушул жер тилкеге келесиздер, достор. Эки жолу бар эми, өзүңүздөр дагы кийин келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Азыр биз сиздерге кыска нуска маалымат берип атабыз. Бул Кызыл Байрак айылынын жаңы чеги, жаңы конушу. Бирок ошого карабастан бул жерде үйлөрдүн саны өтө көбөйүп калган, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Так, жери 5 сотух, жери тегиз. Узун тураларын айтайлы сиздерге. Бул жагы 25 метр, бул жагы болсо 20 метр. 20га 25 болгон 5 сотух тегиз жер тилкеси. Свет бар, столбалар орнотулуп, свет келген. Суу маселесине келе турган болсок, ушул көчө менен 100 метр бул жака түз жүрүп бара турган болсоңуздар, пескоблоктун арт тарабында канал бар. Каналдан 24/7 таза суу агып турат. Суу, свет боюнча сиздерде маселе жаралбайт. Жери дагы тегиз, өтө сонун жерде жайгашкан, абасы таза, шаарга жакын, эң негизгиси тынч. Шаарга дагы бир 10-15 мүнөттө западныйдын круговойуна, Ош шаарына кирип барасыздар. Жолдору дагы тегиз. Мектеп, бала бакча, магазин Кызыл Байракта, Ишкабанда бар. Пешком эле барып келсе болот балдарыңыздар. Маршруттук каттамдары дагы бар, 127, 129 шаардын бурч бурчтарына барат. Өтө сонун жерде жайгашкан, эң негизгиси шаарга жакын, тынч, сонун жер, достор. Абасы таза, шамал жүгүрүп турат. Документи бүт баардыгы так, кызыл китеби бар. Толук маалымат берген аракет кылдык. Эми баасын айтайлы. Баасы болсо 11 300 долларга бааланды ушул 5 сотух тегиз жер тилкеси. Албетте эле соодалашуу болот. Жердин ээси айтып атат, эгерде реальный клиент болсо, шытыр наличка эсептесе, 11 000 долларга берет экен. Эмне демекчибиз? Ушундай шаарга жакын болгон, жери тегиз болгон, таза абада, тегиз жерде жайгашкан ушул 5 сотух тегиз жер тилкесин колдон чыгарбаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик, сак саламатта калыңыздар.